Улукбек Ибраимович, менде бир нече суроо бар. Буга чейин да көтөргөн болчумун. Бул жерде билим берүү министрлиги, курулуш агенттигинин өкүлдөрү отурушат. Мына Кадамжай районунда Молдонияз айыл өкмөтүндө Кыргыз Кыштак деген айылда Тургунов деген мектеп бар. Бул боюнча мен министрге да мурда көтөргөнмүн. Ошол жөнүндө сиздерде маалымат барбы? Урматтуу билим берүү министрлиги. Bizde bul boyunca malumat çok eкен, ошон үчүн тактап туруп анда биз жазып алалы, өз министрликтер менен ал билим берүү министрлиги менен да такташалы анда болмаса. Ооба, анан кийин бюджетти бекиткен келип атасыздар. Ошол жетекчилерди, ошо тармактагы өкүлчүлүктөрдү ала келсеңиздер да жакшы болмок. Бул биринчиси мына Кыргыз Кыштак айылында Тургунов мектеби мен барып өзүмдүн көзүм менен көрүп келгем. Авариялык абалда, өзгөчө кырдаалдар министрлигиндин алакта чечими дагы бар. Эгерде ушуну 25-жылга ушуну карап берсеңиздер, анткени мектеп кулап түшсө, ичинде балдар окуп атат, ага ким жооп берет? Туурабы? Урматтуу Улукбек Ибраимович, 25-жылга мен сиздерден суранам мына ушул мектепти. Андан сырткары мына Баткен шаарында Кызыл жол кварталында 1977 жылкы курулган мектепте окуп атышат. Ошол мектепти дагы мага 2025 жылга сиздерге сунуш кыламын, бюджетке киргизип жаңылап берсеңиздер. Анткени чындап эле мына 77 жылдан бери 50 жылга жакын убакыт болуп атат да. Ушул эки мектепти мен сиздерден суранам. Карап берсеңиздер, анан кат жүзүндө маалымат берип койсоңуздар 25 жылга киргизип жаңылап берүү жөнүндө. Андан сырткары мына Баткен областы жөнүндө жана сөз болуп кетти, 500 миллион жөнүндө. Эми бул 500 миллионду кабыл алып атканда баягы 3-4 жыл мурда бюджетибиз бир мындай эселеп азыркыга караганда аз эле. Бүгүнкү күндө бюджетибиз көбөйүп, экономикабыз өнүгүп, жакшы жолдо баратабыз. Ошол себептен урматтуу депутаттар, мен сунуш кылат элем, ушул 500 миллионду бул 6 миллион долларга жетпеген акча экен. Ушуну 1 миллиардка чыгарып берүү жөнүндө мен сунуш кылат элем. Комитеттин чечимине киргизип берсеңиздер. Чоң рахмат. Мен уруксат болсо жооп берип койгонмун. Буга чейин бир канча демилгелер көтөрүлгөн, бирок бүгүнкү күндө мына азыр маселе көтөрүлүп атпайбы? Мисалы үчүн ошо 500 миллион каралгандан бери жанагы дээрлик бүгүнкү күндө дагы 370 миллиону освоение болбой туруп атат да. Эгерде буга чейин освоение болуп ошонун эффективдүүлүгүн көрсөк, бүгүнкү күндө ошону жана көтөрүү боюнча маселе дагы мындай более актуалдуу болушу мүмкүн эле. Бүгүнкү күндө биз биринчи этапта ушул 500 миллионду эффективдүү толук пайдаланууну колго алсак, анан кийинки жылдардан мындан дагы бюджеттин көлөмү көтөрүлүп атат. Ошон үчүн кийинки жылдардан ошол сиз айткан маселени карасак болот эле деген ойду айтат элем да. Себеби бүгүнкү күндө дагы эми жыл аяктап баратат, өзүңүздөр билгендей ошо 370 миллионду сарамжалдуу, жеткиликтүү, адрестүү колдонуп алганды ушул маселелерди жолго коюп алып чечип алсак деген сунуш берет элем да. 500 миллионду өздөштүрө албай атса 1 миллиардты өздөштүрө алабы деген маселе көтөрүп атасыздар, туурабы? Жок, ошол сарамжалдуу жана эффективдүү өздөштүрүүнү жолго коюп алыш керек. Туура эле айтып атасыз. Да, действительно, бүгүнкү күндө ошол 500 миллион менен дагы бир кыйла иштер жасап салсак болот эле. Ошону азыр сиз айткан маселени дагы ошону колго алсак. 23-жылы канчасын өздөштүрө албады жана 24 канчасын өздөштүрүлбөй турат бүгүнкү күндө. Анда статистика көрсөтөт. 23-жылы 58 миллион, 24-жылы айттым 370 миллион. Азыр 370 миллион өздөштүрүлбөй турабы? Баткен областына бөлүнгөн 500 миллиондун. Бүгүнкү күндөгү көрсөткүч боюнча 370 миллион. 370 миллион өздөштүрүлбөй турат. Же болбосо 130 миллион өздөштүрүлбөй турабы? Так маалымат берсеңиздер. Чоро Сейитович да турат, өзү да турат, жооп берсин. Саламатсыздарбы? Чоро Сейитов, экономика министрлиги. Бактияр Алиевич, бул маселе боюнча мен жана айтып кеттим, Рысбек Исламовичке дагы. Бул жылдын аягына чейин
Бул графиги өздөштүрүү графиги да бар. Жылдын аягына чейин биз ушу Баткен облусу менен чогуу биз кабинет чогуу болуп өздөштүрөбүз акчанын баарын. Эми бул өздөштүрбөгөндөргө ошол райондун жетекчилериби же болбосо мэрлерби буларга дагы чара көрбөйлүбү анда? Даяр акчаны мындай оозунда турган тамакты жебей койгонго барабар болуп атпайбы? Бул боюнча мен жооп берип коеюнчу. Кайра суроо берилди, жооп берилбей атат. Өткөндө бул боюнча дагы Баткендин мындай маарекелүү даталуу күндөрүндө жогорку мамлекеттик башкаруу жагынан маселе көтөрүлдү. Бул боюнча менин оюмча иш жүрөт го депчи. Ошондуктан биз негизинен мына мамлекеттик бюджетте өзүнүн алган кепилдиктери боюнча жана мурунку жылдары депутаттар тарабынан, сиздер тарабынан да маселе коюлган, жанагы ошону өз убагында. Ошондуктан биз ушул акча каражаттарын жылдын башында эле каржылап берип койгонду колго алганбыз да. Демек сиздер акчаны бергенге даярсыздар, алар сиздерге долбоорлорду, проектлерди бере албай атат да, туурабы? Биз өз убагында муну каржылоону ачып бергенбиз. Кайсыл учурда каалабасын алар иштеп. Анда бул боюнча мен ойлойм, мына жана Рысбек Исламович айтып кетти, же болбосо иштете албаса сиздер чара көрбөсөңүздөр, анда депутаттык комиссия түзүп туруп ошолордун чарасын көрүш керек андачы. Ушуну жакшылап көзөмөлгө алып берсеңиздер. Эгерде сиздер чара көрбөсөңүздөр, анда депутаттык комиссия түзөйлү дагы ошону иштете албаган адамдарга чара көрөйлү. Чөйрө Сейитов айтып кетти, бул жылдын аягына чейин көзөмөлгө алынып, колдонуу боюнча, бул иш план боюнча ишке аткарылат деп буюрса, ишке ашырышат го. Эми Баткен областы баягы көп жылдан бери негизи каралбай келген область болчу, аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Азыркы биздин жетекчилерибиз саясий чечим кабыл алып, ушул Баткенге өзгөчө көңүл буруп атканда, мен ойлойм, бул долбоорлор сөзсүз ишке ашырып, ошол бөлүнүп аткан акчаларды эффективдүү иштетип алышыбыз керек. Ошол себептен жылдын жыйынтыгы менен эгерде ошол акчаларды эффективдүү мамлекеттин пайдасына иштете албаса, анда чара көрүү боюнча маселени коюңуздар андачы. Болбосо мен жана айткандай депутаттык комиссия түзүп алып, анда биз карайлы. Чоң рахмат.